Kimene жүргізу керек? Kimene? Kimene жүргізу керек? Kimene? Азыр 300 адам бар деп атаса, алардан айына канча акча жиналат, ар бир жеке ишкерге канча бетине канча төлөнөт, ушуну айтып бересизби? Квадратына карап алынат. Кимдин месасы канча болсо ошого канча квадрат жерге канча, мисалы 1 квадрат жерге канча төлөйт? Мал антимонопольный командадан барып сурасаңар билет. 1 метр жер 600 сомдон, 700 сомдон 1 квадрат. Ошого карап, кимдики 10 квадрат болсо 6000, 15 квадрат болсо 9000 ушундай алынат. Налог төлөнөт, бар жок жайын закон. Анан бул жерде мисалы калагандай калчып атат, соодагерлер санын өстүрүп жолго чейин чыгып кеткен учурлар бар. Анан коркутуулар болуп атат деген нерселер болуп атат да, ошого мындай жооп берип коебуз. Муну биз чоңойтуп атабыз жолдун эмесин. Кимди? Жолдо отурат булар 5 жылдан бери. Мына машина жолдун ортосунда отурат мына. Буяк мына пожарный менен тосуп алган жол. Жүрүң көрүшүңүз, дейсиз. Адам өтө турган жол жок. Ошо жалпы канча гектар жерден акча жыйнайсыздар? Бизби 50 миллион 47 сот алып туруп, Аты жөнүндү айтып коесузбу? Кубанычбек. Амат. Жүрүң көрүң аны эмес. Эжеке. Өз проекти. Дүкөн анан немеде адамдар өтө турган лестница болуш керек. Ошол лестницада отурган. Bekерчилер. Sen işim emeksin ancak, sen de işim emek. Özüm onday, olsun biliyor öyle. Özüm biliyor. Türkiye'de sözü koyup Sen hiç bilmezsin. Dünya adamı görmezsen mi gözün? Adam görmezsen mi? Hiç kim bilmez. Karmalbe'yi söylüyorum. Karmalbe'ye git otasın. Ben çok bileceğim. Sen kuramazsın. Hazır biraz söz hocam benim. Hazır mı? Pazarlı baştan bu yerden girse adamlar buna lesinden ötüşür. Ama Turban ne yapıyor? Turbanın alacağında yolda lesinden var aydım gide. Kirpiden pazarlı. Ya pazarlı Kiralmak. baştan bu yerden geri atsa, pazarlı geri atsa. Adamlar kaçtan ötür? Adamlar atmaydılar. Pazarlı ne kadar arttırar. Sen onu kuramazsın. Pazarlı adam sen. Ben tuttur ayet otamız. Pazarlı bundan kiratan. Bana Pazarlı gelecek. Pazarlı başına girse adamlar bunu lesinden buna yer fonlu lesinden yok. Bası alışkan var, koyu alışkan 13 yıllar. Ama sen demek kurarsan kuramazsın. Bu yer kızı kiteye var da açsın. Kızı kiteye formallik. Var, formallik. Akbanı koyuğa ben takılır kılam. Size nakır жақында nenge kelip kaldı, koyuzlar. Buna get atkan adam kayaktan ötüş gerek. Onu lesinden buna yer ki. Ошол пожарный кірістен неге өз жақтан ашпайды бірінші мысалы? Неге ошол жақтан ашпайды? Мына бөлек жаққа келіп сайлап отса. Неге өзіңер жақтан ашпайды? Өзі пожарный бияқтан келмейді. Az biz жақта да ошолай проблема болып отасы. Бел жаққа, соны бет өзіне толып пожарный. Қалай тұру емес? Неме қуаныш тұру емес? Тұрам, соның бияны отырып өзіңер жақтан ашпайсың. Пожарный өтөлбейді. Машина мұны yerге келіш керек. Машина келгенде адамда каяқтан өтіш керек. Пешоход емес, адам өтөлбейді. Адамда қойып қойды. Қарап қой. Ona katta turba turadi. Katta turba qo'ygan. Men Onu çıkma canım, onu çıkma otursan onun çokunu öteyim. Ben çok koyacağım. Bir қарап қой. Мұнда лестницамен адамдар burada лестницамен өтіш керек та, лестница bu. Тротуар bu. Мұнда içinde тротуарда отырасың. Машина мұны ерменен кирсе, мұнанша адам, мұнанша поток адам. Емен ошол ерменен өтіш керек, шығыш керек. Машина жүрген парковкаға Енді машина өткен мейір gözüne pazar kirsin. Ne için o yoldaki maşinalar ötüyor? Nereye gidiyor? Köprünün üstüne kurulu duruyor. Adam ötüyor. Ne? Adam ötüyor. Ne? Kim ötüyor tatma? Yeni ötüyor. Ne? Eldeki köprünün üstüne kurup oturuyor mizan. Kursa bardın yani mizan bir de karaş gerek. Эжеке, кечиресиз, биз кечигип келип калдык. Эмне болуп атканын айтып бериңизчи башынан. Мынагы Борбордук базарда 20 жылга бери соода кылам. Бул базарда 2019 жылы
2019 жылы Hikmat Abdullayev өзіге меншік өткізіп алып, қазір бізді қинап атқан үшін. 19 жыл өткөр алған. 19 жыл өткізіп алған. Бұл водный хозяйствосының жеріне қызыл кедек өткізіп алған. Қанты өткізіп алған. Мен алдында жарым сатам отырған емес, батыр басында. Мен 20 жылдан бері үй сатамын. Өткізіп алып, бізді қысып келді. Өткізіп алғаннан кейін сен бері отырмайсың, сен мынаны тостың, сен кетесің деп. Бұған не себеп болуда? Аренданы көтөрдү же болбосо кандай себептерден кетесиң? Аренданы көтөрбөгөндөр үшін қинайды. Менен башкалар айткандарды айтат. Кредитиң бар, балдарың бар. Анан айтат. Менин ишенгеним Сүйүн Абдуллаев, Сүйүн Өмүрзаков. Ошо анан вице-мэр Жасур деп айтат. Ага акчаларын берет. Биз азыр жерде 2,5 гектар жерде өз эси болуп эсептейбиз азыр күндө. 2,5 гектар жерден 2,5 миллион акча бар. А биз аяга мизди табабыз дагы ошо акчаны ошого беребиз. Бергенге канаттанбастан ошо күндө бизди кыйнап берет. Айына канча төлөйсүздөр? Аяга 2 миң төлөйт. 2 миң төлөйт. Бул иш буга чейин да болуп келгенде былтыркы жылдары сиздер кайрылган элеңиздер, адашпасам сотко. Сотко кайрылганбыз. Сот ишиңиздерди кабыл алганбы? Ооба, кабыл алган. Эмне болуп чечим чыкты эле? Бүгүнкү күндө сынос токтотулсун деген. Ошо карабастан биз сот акыбыз бердик. Сынос токтотулсун деп мыйзам неме чыккан. Республикага чейин сынос токтотулсун деген чечим чыккан. Ошого карабастан менин ишенгеним Жасур. Акчасын берет да либо жерде анан факт келгенде биздин акчабыз жок, бизди караган адам жок. Сизге кандай жөө келтирүү, кандай жөөнү айтууда эми? Бул жактан пожарный деп атат, дагы эмне маселе? Пожарный скорый деп, мына өзүң көрүп турасыз. Мени пожарный өтүш үчүн мына ката туруп атат. Мен турганым ар жагда турам. Кандай ушул сотко бергенде пожарный менен скорыйны тосуп тура дей берет да. А сот өзүнүн жеринде келип карабайт экен дагы айта берет. А значит тосуп турган болсо алынсын деп. Abdullah Hikmat Abdullayev mana bu adamga gap olib turibsiz ham. Bizni to'g'ri O'sh ko'chada, meni uyim hozir ko'rsatadi. Meniki Ildida turadi O'sh ko'chada. Endi bizni degan sotga berib qiynayapti. Mana shu jellar meniki deb o'tadi. Bu o'zi Akburani jiyagi. Bu jaka menchiga sotilib o'tirgan. Nega deganda krasniy liniya. Buni ostida cho'ng truba o'tgan, kanalizatsiya magistral deb qo'yadi O'shdiki. Birinchisi. Ikkinchisi al yer suv qo'rg'ov zonasi deb eslatiladi. Bizi O'sh ko'chadagi turg'unlarni yerlarin suv qo'rg'ov zonasi deb sud chechimi bilan mamlakatni UMESga o'tkazib bergan. Bu yerda UMESning Akbura daryosi bo'yicha bergan to'xtami bor. 608-to'xtom. 608-to'xtomi negizida 5100 kilometr yer suv o'tgan nimasi kanalizatsiya o'tgan yer mamlakatning municipalniy собственностьиga o'tsin degan to'xtom qabul qilgan правительство. Endi bugungi kunda ol yer municipalniy yer bo'lsa, to'xtom qabul qilingan bo'lsa, qantim jeki odamga qizil kitob qilib beradi. Biz o'sha yerda eng qiynayotgan vaqtimiz больной. Al odam ham o yerda qolib, ham O'sh ko'chaga asiladi. Mana bozorni ko'chaga asiladi. Qarasuv ko'chani e'lon bo'ldi. Trotuarlar yo'q hozir. Avtomobilni yo'llar yo'q. Ko'priklar bir dag'in mizonga dalkov aytirgan ahvolda mana ko'rib o'tasizlar. Ko'rsangiz avariyniy ahvolda turibdi. Endi biz prezidentga qayrildik, ikki yo'li qayrildik. Tashiyevga qayrildik. Tashiyev mana topshirma bergan. Qaralsin deb. Uglon ish qo'zg'aldi deb. 5 oy, 6 oy o'tib o'tadi, hech narsa yo'q. Naborot biz ustimizdan qiynalmoqda. O'shuncha bo'layotgan sud chechimlarini endi hozirgi kunda sudlashib o'tamiz. Endi sud ne chechim qabul oladi? Endi Xudo buyursa ko'ramiz. Sudlarga qayrilganmiz. Ustimizdan arzlar bilan qayrilamiz. Endi sud qanday chechim qabul olsa, biz o'shanga qarab chechimimizni chiqib qilamiz. Bu adam bizi üstümüzden qayrilaveradi. Nimaga? Qarapayım el ekanmiz. Bizga mizan biz uchun ekanda, bular uchun emas ekanda. Аты-жөнүңүздү айтып коесузбу? Mirzamuratov Jamoliddin Qo'shakov. O'ski 9-uyda yashaydi. O'shko'cha 9-uy. Berkitmögen. Onalara mizansız, bunlardagi mizansız. Hozir pazar bo'lib qolsa, ellar bu yerdan qochib chiqa olmaydi. Pazarga mashina tusha olmaydi. Men bularni bardig'ini sotga berganman, sot orqali qonunni buzilsin deganiga 8 yil bo'ldi. Bular
sottun seçimini atkarıp aytadi. Biylikten постановлениясini, мэриясini atkarıp aytadi. Prokurordun sunuşundagi atkarıp aytadi. Mana shu yerda barliq dokumentlarim bor. Bu mizan chegida meni menchigim. Men xohlasam qo'yim, xohlasam olib so'raman. Menga hozir bularni arendasi da kerak emas. Bularni bergan aqchasi ham kerak emas. El uchun men buni qurganman. Pazarli mashina o'tsin, skoriy mashina o'tsin. Agarda hozir bozorning ichida bir o't ketib qolsa, qayerdan qochib chiqadi? Mana Stepekani mana eja 10 yildan beri o'tirib, 1 so'm arenda to'lamay, o'zi 10 ming so'm, 8 ming so'mga birovga arendaga berib qo'ygan. Bu bitta ayolni deb turib millionlagan odamlarning huquqi buzilyapti. Bu yerda 10 mingta konteynerlar bozorning ichida. Ularning huquqi buzilyapti. Biriyle, ikkita, uchta odam deylar. Mayerlik mana to'ptam olib, bari mana shu hozirgi sizga chiqqan to'ptamlarlar bari mizansiz o'tirganda. Buni ham ustidan mana buning ustidan ham sotning chechimi bor, buzilsin degan. Hozirgi ona yuribdi ona. 9. Uni ham ustidan mizansiz chechim bor, buzilsin. Proxodni bu ham egallab olgan. 200 ta do'kon ishlab turibdi 9da. Sot atqaruvchi keladi, atqara olmaydi, xudo saqlasin. Ertaga o't ketib qolsa, proxod yo'q. Ellar mashada kuyib yonar. Chiqa olmaydi u yoqqa. Pazarli mashina tusha olmaydi. Men elning g'amini o'ylab, bularga bari o pastgacha bekerga do'kon qilib qo'yganman. Tushkilar, yo'lda ochib qo'yganlar deb mana 7 yildan beri yuribman. O'shuning uchun mezon cheginda men talab qilaman. Prokuraturaning sunishini atqarishsin. Meriya tarafidan snos otryadga berganman. Protokolni порученияsi bor, uni atqarishsin. Meriyaning распоряженияsi bor, uni atqarishsin. Mana shu mashina yo'lida turgan mana hozir yana silab qo'yib yurishdi. Mana shu 4tasi shu yerdagi bari narушительlar. Aqcha to'lamay, nalog to'lamay, eldirni qiynab, ana shu mashina yo'lini qanchadan urib ketdi. Mana videolari bor. Qancha nimalarda mashinalarga probka bo'lyapti. Ular 1 so'm nalog to'lamaydi. 1 so'm aqcha nimaga so'songa to'lamaydi. Негизи sizning atыңizda qancha gektar yer bor? Meni atimda 47 sotib yer turadi. Mana shu chuqurda. Hozir bizga 2 gektar deb aytishadi-da. Bular bari jalg'onchilar. Meni prokuraturachi bir 20 marta tekshirdi. Mana prokurorni sunishtirdi. Mana Abdullayev degan. Ушул mashina jazo beradi. 47 gektar жерде qancha savdogar ijarada turadi sizning yeringizda? 800 ta savdogar ijarada turadi. Yana 5000 ta odamga men o'sha yerga qurib berayin deganman. Mana dokumentlar bor. Mana shu mizamsiz o'tirib olganlar meni jazo berib, biylik shunga ruxsat bera olmaydi. Nimaga vodohranniy zona? O'shalar barlig'i vodohranniy zonada turishadi mizamsiz. O'sha ona Jamoldinovdagi vodohranniy zonani egallab olgan, meriyan yerini bekerga olib olgan. Эми бул жерде айтылып атат да, эме депчи баягындай калагандай калчу атат депчи өз эреже боюнча мисалы 800 соодагерим бар деп атпайсызбы ижарада турган. Ошолорго мындай кандай жол менен алардан салыкты кандай алып атасыз, ижарага канчадан бергенсиз? Мындай ошону айтып коюңузчу. Ijaraga 500 so'mdan tortib 5000 so'mgacha ijaraga beramiz. Tari nimasiga bog'lanib, mana territoriyaga bog'lanib. Mana ko'prikning ustidagilar 7000, molar 5000. Na 30 ming beradi. Kim? Na 30 ming beradi. Ana o 30 mingga beradi. Chunki cho'ng yerda. Kvadrat metrini qarab o'lchaysiz. Kvadrat metrga mizandu zakonli dogovor bilan kvittansiya bilan yozib beradi. Biroq men bularda mana bu ayol 10 yildan 12 yildan beri o'tirib, so'ramaysiz, 1 so'm arenda bermaydi. Mana meni menchigim. Dokumentim bor menda. Bu meni menchigimni egallab olib, yana menga hojiga borib keldi, boshqa bo'ldi. Men buni urib, bu ayolni bo'ynidan sepishgan tortib olib, ana endi meni uvdiga bir 2 oydan beri nima qildim? Uni ejasi nima qizi Medsud-ekspertizada ishlaydi ekan. Hozir tekshiruvlar bo'lib o'tadi. Nezakonli ekspert qilib olib turib, tuhmat qilyapti. Xudodan qo'rqmaymi? 1,5 million so'm aqchani yedi mashada mendan. Ayına qancha aqcha jinoat o'sha ishkerlardan? Masherdanmi 450 ming so'm aqcha jiyem. Bundan nalogini to'lab, podoходный налог, soch fond bar yo'g'ini to'lab, meni mezandu
ishim ketdi. Чүнки мен сиз түшүнүп атам да, убагында ошол көпүрө курулуп калган экен, 97-жылы куруп берген деп атасыз. Андан кийин баягы окуялар болду, 2010 болду, анан өзү алдынча булар элеп алды деп айтып атпайсызбы? Анан бирок ошого карабастан бул баягы ак буранын үстүндө, жээгинде жайгашкан үчүн бул баягы негизи красныйдагы жер болуп калып атат да, мындайча айткандачы, бирок ошол мыйзамсыз болуп калат. Бул сиздин атыңызга өтпөш керек беле? Ушул нерсени айтсаңыз да. Бул мыйзамдуу водохранный зонага көпүрө курулат да. Каерге курулат болбосо? Демек сиз көпүрөнүн эмесинден алып атасыз да, мындайча айтканда? Көпүрөдү мыйзамдуу водохранный зонага курулат. Водохранный зонага действительно капитальный строительство мүмкүн эмес. Бирок временлиси мүмкүн. Менге времени берип өшөрдү. Разрешение берген, акт приемка болгон, закондун негизинде mana 20 жылдан бери иштетип келип атат. Ошо мезгилде мамлекетте бир тиын акча болгон эмес. Hattoki 20 тонна кран көтөргөнү немеси болгон эмес. Уралиевде губернатор мен хожуга барып келгенде савап иштер кылам дегенде шу көпүрдү куруп бер. Элдер өтсүн. Базарда оштун 3000 жылга мындай эски mana эски көпүрлөр бар. Агар кааласаңыз mana мен сизге ошону берем. Сизди түшүндүм, аты жөнүн салыштырып коюңуз да. Абдулла Хикматулла Хожи. Азыр сурайм. Анан бул жерде айтат да, ошол мисалы көпүрөнүн башы кайерге чейин жеткен болсо, баягындай бул жерде азыр биракей жүрөт. 10 жылдан бери соттошуп атам, үйүмө чейин жетип калды, эми үйүңдү буз деген нерсеге барып атат депчи. Бул жагы кандай болот? Мунга мен сизге түшүндүрүп берем. У адам Жамалдинов, Мырзамуратов Жамалдин деген 90-жылда 2009 соттун чечиминин негизинде мамлекеттин жерин басып алган. Басып алып туруп, пашар түшөтүлгөн жол бар да, уну ош көчөдө. Элдер түшө турган жол бар. Ошону эгелеп алган. Мен уну сотко бергенмин. Сот чечим чыгарып, бузулсун мыйзамдуу водохранный зонада деп туруп чечим чыккан. 10 жыл болду. Буну сот аткаруучу Сабита болуп калып кетти, аткарган жок. Бирок азыргыча сот аткаруучу барып атат, у менге көрсөтүп атат, мен кызыл китап кылып алдым деп. Кантип мамлекеттин жерини кызыл китап кылып алдым. Ал жер сиздикиби же мамлекеттикиби? Мамлекеттин жери. Мен сотко берип, бул сактардын атымен кылдырып атам. Мамлекет мэриядагы сотко берди. Бул жолдун боюга мына бу жерде расширение улицы Карасузге кетет. Nimaga чейин. Буну ээге барганда көргөн. Булар мени шанта азыр мен 500 миң сомго буларга за недоставерно честь и достоинство bo'yicha sotga qarilganman. Uni hurmatni ham, buni ham. Mana bu ejani ham meni askarbit qilganligi uchun sotga qarilganman. Menimcha sot haqlab vaqt beradi. Так что men ishkerman. Men detsat qurib berayin dedi. Maktab qurib berayin, asha kredit sotiydi. O'shalarni qilib turadi. Endi o'sha yerda dokumentlar turadi. Mana shu odam qaravini oladi. Ugrozani mashlar qiladi-da mana. Naqli ko'rib o'tasiz. Nimaga telexranitelli? Abdullayevni telexranitelli bo'ladi mana odam. Nizam menga o'xshagan qarapayimga ishlaydi ekan. Bular xalasa uyimda yo'l bor desa yo'l bo'ladi. Ошондо үйүңүздү дагы Талашып атат. Азыр содада кыласыздар, базарда. Bu bozorda sodam отдельный. Bu bilan отдельно sotlashib atsam, endi tortishib atsam, endi uyimga osilib o'tadi. Жашоюмга osilib o'tadi. Uylar qo'rqitib o'tadi. Mana ko'rib o'tasizlar, Libojada ugroza bo'lib o'tadi-da. Uyingiz qancha sotlik yerda elib turadi? 2 sotlik joy. 2,5 sotlik. 2 sotlik yer. Жалпы бул байке азыр канча сотlik жерде элегиси келип атат экен? 2 gektar. 2 gektar. 47 sotlik деп атат. 40 sotlik эмес, 2 gektar келип тактасын. Мыйзам боюнча такталсын да. Ошондо көрсөтөбүз. Жасур Азимовго кайрылдык деп атасыздар да. Эмне деп атат эми? Ошол 1 жылдан мен 5-чи, силер 1 жылдан ашык убакыт. Ооба, Жасур Азимов менен 1-2 жолу жолуктук айтып атат. Ал Абдулла мыйзамсыз, биз буздурабыз, сотко кайрылдык. Бана документте турат, сотко кайрылып баргыла деп. Сотко келебиз. Сотто Абдулла томонго чечим. Биз ошондон таң калып атабыз. Ответ жоқ. Экотехник инспекция берді мана. Экотехник инспекцияда ғана арыз тұр. Бара сотқа қайра келе береді алар документ. А бізді сот мені соттап атады. 12 жолы соттады мана 21 жылдан бері 12 жолы сотташты. Верховный сотты 2 жолы сотташты. Мен ертең дагы Верховный сотқа кетем. Bizi to'xtab üstüzden jaza beradi. Biz sotma sot yuramiz. El qayrılsa hech narsa yo'q-da. Biz shuncha ko'p bizamiz. Endi to'g'ri sotda mana matsaq chechib berdi. Abdulla senga hech qanday tiyishing yo'q ekan desa dag'i nasib o'tadi-da.
Эми онда таза жешип берген судьяларды сотка берип атат. Мага келиңиз, келиңиз. Манасы мен Мырзамурал Жамалдын кош акымы. 1964-жылы Ош шаарынын Ош көчөсүндө төрөлгөн. Кетпей бизге шулай. Эми жолга бар жайында быйга сөйлөйм. Ака, сиз мага бербей калдыңыз да мага айтып бериңизчи. Меники нар жакта эле да. Ошол жайынан жүртейин. Ошол жака басып баратканча айтып бериңиз да. Басып баратканча айтып бериңиз. Мен угуп атам. Четтен айтып кетем. Негизи Абдуллаевге караштуу 3 мост бар да. Мындайча айтканда, баягы жалпак жарандардын тили менен айтып берейин. Бул 3 мосту илгери салган имиш деген сөздөрдү билем, анан эч ким буга тийишпесе эле алдын ала эле бир тийишип эле Айтып бериңиз. алдын ала тийишип эле көрүнгөн жерди эле баягы жүрүп эле мына жер менин менчигим, ал жер менин менчигим болуп эле бүт жер эле ушуга менчик боло берет экен. Ал мыйзамга туура келбеген иштерди жасап эле акча менен көп нерсени чечип алып кое берет экен да. Ал жерде баягы временный уруксат берген жерде иштеп атсак эле бир күнү карап турсаң эле Абдуллаевдин менчиги болуп чыгып калып атат. Ошо кече 2010-жылы жана Тополоңдо базар күйдү деп документтерин күйдү деп андан кийин дагы көп жерлерди менчик кылып алышты да. Ошого эми мына акыркы менен мисалы мына 2018ден бери соттошуп келет. 2018ден бери 7 жолу келди сот аткарчылар. МЧС, скорый, милициялардан бери келишет. Анан жанакы биздики мен талашып аткан жер негизи временный водхоздон гана суу чарбасынан временный легкий конструкцияга берген үчүн ал жер ошо мындайча айтканда бунуку дагы меники дагы мыйзамсыз да, бирок временный гана суу чарба берип турган. Иштетип тургула, эртең ач деген ачып бересиң. Биз ошол мыйзам Соттун чечими демек сиздерге чыгып убактылуу иштеп тургула болгон, э? жок, водхоз неме берген. Андан кийин бул 2018-жылы экотехинспекция азыр жоюлуп кетти. Азыр газ болуп калды. Ошол экотехинспекциядан заключение чыгарттырып алган. Андан кийин ошол заключенияга соттон токтом чыгарттырып алган. Ошол жер пожарный пирс болсун деп. А бирок ошол пожарный пирс болуш үчүн жеке суунун берки тарабында туруп өз жагынан пожарный пирс ачкан эмес дагы, суунун нар жагында турган бизге барып асылып ошол жактан ачтырткан атат да пожарный пирсте. Мындайча айтканда акыркы мына кудулар айтып атпайбы? Жанагындай бай адам кедейдин огородуна мынау туалет салып койдум огородуңа. Жер сеники, мен туалет кылып турайын деп иштеп турайын деген ушундай эле заман болуп атат да азырчы. Акча неме. Азыр мына жерде мына тартсаңар наракта мына көрсөтүп атат. Мына жерде мыйзамсыз көп иштер бар. Ал максаты жерин сатып алыш болуп атабы? Максаты мен үн чыкпасын. Бизди кошуп тартпайлы болбойбу кама? Түз эфирдебиз. Түз эфирди токтотуп турбайсызбы анда? Азыр эмнеден түшүндүрүп берейин эми? Мына силерде эле неметсеңер боло берет. Чоң бир түшүндүрүп берейин. Экинчи маселени. Жок, ушул жерден баштап атам. Мен ушу баштап атам мен азыр. Мен жака тийишпи? Мен сизге унчалайм азыр. Баштап атам. Сиз унчукпай туруп туруңуз, мен сизге бир нерсе деген жерде. Калай экен мындай кылыңыз дейлек мен сизге. Аңлашпайсызбы? Я, неме? Мына ал жакты бүтүрүп, ошол жака бир жол катар кетели. Сиз айтып бериңиз бул жака. Bir жол общий bir бериш керек эле. Ал жактан бүтүп келсин мында. Бул ошол агайдын үйү, э? Абдуллаевдин негизи баягы иштеткен жерлердин аркы беркини чындап мен кызыкчылыгым деле жок. Суктана турган деле немем жок. Кыскасы баягы бул өзү эле бирөө бизге тийишпесе, биз деле ошо тынч эле иштеп атканбыз. Өзү баштады. Ошо айла жок кайрылышка туура келип атат. Кагаз түрүндө бирме-бир мындай кайрылганда эч кандай жыйынтык бербей эле ал жак ошо акча менен чечилип эле бүт токтомунда эле заключение башкан аркы берип бүт нерсени акча менен чечип коюп атат да, жекеме жек бир адамды жөн эле мындай акча менен басып коюп атат. Ошого азыр бир резонанс кылып мына ушу Абдуллаевден жабыркаган бүт адамдар мына тартсаңар мына 3 күндөн бери арыздангандар бар. Мына жашаган үйлөрдөн беричи. Бул жакта сноска неме кылат эле? Жок, мына жерде бул жактагы мен толук немес маалыматым жок экен. Тиги Жамалдын ака менен мына жерде мага ылайык жолум бар деп жол талашып атты үйүнүн жанынанчы. Аны мен толук билбейм. Аны билбеген нерсеге башта албайм. А меники ошол мына суунун берки көзүндө отурса бул мен иштеген суунун нар көзүндө.
ошол жакка баш салып жанагындай пожарный пист ачылсын деп заключение чыгарттырып алып акчага. Ошонун негизинде бизди дагы тынч койбой атат да. Канча ал жерде сатуучу барсыздар? Иә. Канча сатуучу барсыздар ошол жерде? Ал жерде 50 тегерегинде бар. Ошо 50-нүкүн снос кылыш керек деп атабы? Жок, 50 эмес. Канча кишиникин алыш керек деп. Көпөрөнүн арткы жакта бир место. Жеке өзүм ошол жерде отурган место, келинчегим сода кылат. Ошо бизге караштуу место, Ватхоздон временный рухсат берилген место наркы базарга, Кут базарына караштуу жерде. Ошол жерди просто бул подставлять этип коюп атат. Шунун берки көзүндө туруп алып, ошол наркы өзгө пожарный пист ачылсын депчи. Эми эгерде пожарный пист ачылсын дей турган болсо, биринчи караш өзүнүн бетинен баштасын, берки көздөн. Анан наркы көздөн наркы Кут базарга келиш керек да. Извещение жанагындай Кут базары, мына силер жактан пожарный пист ачылыш керек да. Ансыз эле уже третий лицо бизди кошпой туруп эле сот кылып эле, соттон чечим токтом чыгартып алды. Ушул менен 2018ден бери ушу топлон келет. Азыр мен жакын жанына барып тааныштырып берем азыр. Ошол жакка барып келбейли азыр элечи. Бул жактан азыр баары наркы кишини өзүн герой кылып тартышат да алар. Өзү мына пустой жер турат ба? Мына астында канализация. Ош шаарынын эң ишенген центральный канализациясы өткөн жол жер ушул мына жер. Ушул жер. Ушул жерге даже Акбыранын үстүнө эч кандай 50 метрге чейин бул суу коргоо зонасыныкы экен. Мына жерде суу коргоосу зонасыныкы. Ага Абдуллаев Хикматулла 2010го чейин мына ушул жерлерди парковка кылып турганга мага бергиле деп ошол парковкага гана мүмкүн экен да бул жер. А мындай контейнер коюп, бетон коюп, анандай здание курганга болбойт экен. Басканча айтсаңыз? Болбойт экен. Анан ошол немеде 2010да бул событияда менин документим күйүп кетти. Ушул жердин документи өрттөнүп кетти деп. Анан кийин Абдулла Хикмат кандайдыр бир жол менен ушул жерге кызыл китеп жасатып алыптыр. Ал кызыл китеби бирок жанакындай немеде чыкпайды. Жок. Аны жасап берген немелер бүт бер жеке менчикке бериленге мүмкүн эмес деп корутундуну мына жана кишинин колунда туруп чыгарып берип атат. А бул киши меники деп өзүнүн ошол кандай жол менен жасап алганын билбейм, ошол талашып элди кыйнап келет. Бул төлкө бу жерде эле элди кыйнабастан анал көрүп атасың ана жолду. Анал адам жүргөн тротуар. Адам жүргөн тротуарды бетондоп туруп, биягына жарга анантип ой келди анандай темирди берип туруп, аны элден базар кылып таштады. Анал эми бери чалкасынан кетип калса, онун коопсуздугу эч каралган эмес да, коопсуздугун караш керек. Бу жерде биринчи адамдын өмүрү жогору турат. Ушу коопсуздук каралыш керек. Мен наразы болгонум ошол. Ошону мэр келди, жана архитекторлор келип, мына курганы баары мыйзамсыз, мунан алып салгыла десе да болбой, кайра улап бүтүрүп элден акча жасап атат. Анан эми биз ушу талабыбыз ушу жерди ким өткөзүп алган, кандай жол менен өткөзүп алган, ошону тактап чыгарып, мына ушу жер жанагы көрдүңөр тротуардан бери бутик салды го, тротуарды тарттыңарбы, тартпадыңарбы? Ошол бутиктен баштап мынакка чейин 2 гектар жер мына. Ушул 2 гектар жерди мамлекетке кайтарсын.